Гүлүктү таптайт саяпкер, ал эми сахнадагы гүлүктү албетте продюсер таптайт деген кеп азыр 21-чи кылымда абдан актуалдуу десек болот. Бүгүн биздин студиябызда Арсен Мендебаев, продюсер, режиссер агабыз жылдыздар кайдан жаралат жана катылып жаткан талантты кантип ачабыз деген суроолорубузга жооп берет. Аны менен катар Арсен агайыбыздын шакирттери Мирхан жана Бакай Нематовдор. Кош келиңиздер. Манайыңыздар жакшыбы? Биз адаттагыдай эле сурообузду берели. Ырчы адам баласы эртең менен турганда сөзсүздүү үнүн таптайт. Ал эми ошол үндү таптаган ырчыны деги эле ырчылыкка таптоо үчүн продюсер эмнеден баштайт ырчыны алгачкы кадамдары? Бул ушу продюсерлик кесип өтө оор кесип экен. Сиз айтып атпайсызбы, почти саяпка сыяктуу эле да. Анткени баягы күлүктү таптаган сыяктуу эле ырчыларды тапташ керек экен. Негизи бул балдар келгенде баары тең кандай десем орусча айтканда сырой келишет да. Анан бул балдардын образынан баштап репертуарынын баардыгын ойлонуп, идеясын ойлонуп, образын ойлонуп, анан көптөгөн эмгек менен ушул кадр сыртында ушул иш жарыкка чыгат да. Мына азыр да ушу биздин продюсерлик борбордон азыр Мирхан анан Бакай Нематов аттуу жигит жакында бет ачарын кылдык. Кудай буюрса куттуктайбыз. Кыргыз элине жакшы ырларын тартуулайт деп үмүттөнөм. Кудай буюрса жана сизге деги эле мени байкап көрбөйсүзбү, мен ырчы болгум келет деп кайрылгандардын саны абдан көп болсо керек, жана ошолордун баарын кабыл аласызбы, жана кайсы критерийлер менен сиздин командаңызга кошулса болот? Эми сиз айткандай мага чалуулар болот, көп телефон келет, ушундай ырдайт элем, ырчы болуп чыгат элем деп. Анан баягы биздин студияга келип сүйлөшүп, анын талантын көрүп, мен эң биринчи ошо талантка басым жасайм. Эгер үнү бар болсо, таланты бар болсо, ошол көзүндө баягы оту бар болсо, кандай десем каалоосу күчтүү болсо, анда мен жардам берип ошол ырчыларды мен чогуу иштешкенге аракет кылам. Анан бул процесс боюнча баягы тез эле жасалып кала турган нерсе эмес. Бир жылдай убакыт кетет, кээде жарым жыл, бир жыл. Кээ бир адамдар ошол убакытта чыдабай, баягы сабырсыздык менен кетип калгандар да болот. Келгенде ырчылардын эмнесине биринчи көңүл бөлөсүз? Талантынан башка дагы? Таланттан башка ошо турп атына, анан адамдык мамилесине көңүл бурам. Анткени баягы оозу күйгөн айранды үйлөп ичет болуп, бул нерседе баягы таптап аткан, таптап чыгарып, мына деп аты чыгып келаткан балдар баягы көбүнчө ийгиликти көтөрө албай чалкасынан көп кетишет да. Бул менин жашоомдо деле көп болду. Көптөгөн ырчыларды мен иштештим. Азыр кыргыз шоу чөйрөсүндө эстрадасында ырдап жүргөн ырчылар да баягы менин колумдан чыкты десем жаңылбайм. Атын атап эле коем, бирок ошондой нерсе болду, билишет. Атынасы атабасаңыз дагы телекөрүүчүлөр дагы билишет болуш керек. Ал эми Мирхан, Бакай, сиздер Арсен агай менен иштешкенден бери кандай өзгөчөлүктөр, кандай жаңылыктар болуп атат сиздин жашооңузда? Мисалы Арсен мырзага келгенге чейинки Бакай менен Мирхан кандай эле? Азыр сары эсеп салып көрсөңүздөр. Арсен байкеге келгенге чейин, Арсен байкеге келгенден кийинки биринчи өзгөрүш бул внешность болду. Внешность деген прическа, ошол нерселер. Экинчиден музыкальный жактан дагы өзгөрүш аябай күчтүү болду. Сен айткандан мурун азыркыдай манера исполнения анчалык чыккан эмес болчу, бирок Арсен байке менен иштегенден баштап ушул нерсе чыгып баштады. Андан кийинкиси эле ошол клип тартып презентациябыз болду. Кудай буюрса мага кече 4-сентябрда болду. Ошол менин оюмча. Эң сонун. Эми баарыңыздарга кутман таң. Өзгөрүү абдан көп болду. Чынында аябай катуу тапталдык десем жаңылышпайм. Ар бир нерсенин өзүнүн устаты, шакирти деген болот. Бардык эле нерсе сразу болбойт дегендей. Акырындык менен биринчи келгенде ошол Арсен байке ушул биздин фактураны, образды, стилди жана ошондой эле ырдоо каражатын ырга подача берген жакты, ырга ырдасаң мындай болот, тигиндей болот деп ар бир нерсени үйрөткөн жактарын, баардык нерсени үйрөндүк. Кудай буюрса ушул 4-сентябрда биздин презентация болду. Жакшы кейиптерди алдык десем жаңылышпайм.
Эң сонун. Арсен мырза, бизде айрым ырчылары менен ушул кезде журналдарга интервью берип калат. Мен продюсерим менен иштешпей калдым. Анын себеби мисалы, биз тапкан каражаттын мисалы 100%нын 90% продюсерим алат, 10% гана мага түшөт деген мына ушундай пикир келишпестиктерден улам иштешпей калгандардын саны абдан көп десек болот. Биз сахнанын аркы жагын көргөн эмеспиз, сиздин өзүңүздүн оозуңуздан угуп көрсөк. Ушул кеп канчалык деңгээлде? Негизи чындыгы бар, анткени мындай нерсе болот да, баягы ырчы биринчиден эч нерсеси жок келет. Кичинекей мындай баягы Кудайдын берген талантым менен мен ырчы болом, Арсенбайга жардам бериңиз, же болбосо башка продюсерге да жардам бериңиз деп келет. Негизи бул ырчылыкта чоң бюджет талап кылынат. Жылда 25 000 доллардан 40 000 долларга чейин акча сарпылат, анткени команда иштеш керек. Анан ал балдарга жардам бересиң, ошо бир жыл бою аларды тарбиялайсың, анан дальше продукт, контент жасашың керек ырчыга, аудиосу болсун, видеосу болсун, фотосу болсун, образы болсун, даже көчөдө кийип жүргөн кийимдеринен бери сатып беребиз да. Анан демек баардык жагын сиз өзүңүздөр каржылайсыздар. Албетте, албетте. Костюмдарга чейин. Анан ошол убакта баял ырчы менен негизи мамиле болот, айтылат, мисалы сен 30% аласың, биз 70%, ар ким ар кандай сүйлөшүшөт. Анан баягы акча таба келгенде ошол акча ырчынын көзүнө көрүнөт болуш керек да. Уже мен баардыгы мен алсам деген баял адамдык пендечилик чыгат дагы, анан ошон үчүн продюсерлер менен акчамы алып атат, тигинтип атат. Ага чейин коротулган акчаны ырчы көрбөйт, сезбейт, мойнуна. Анткени баардык нерсе бекер болгон үчүн бул ырчы, ырчылар кандай десем рискке көнүп алышат дагы, анан баягы акчаны өздөрү алгысы келип, анан ошон үчүн тилге келишпестик болуш керек. Ошондуктан иштешпей баштайт. Ошон үчүн иштешпей баардыгын продюсерин жамандап башташат да. Ооба. Бул баягы ичкен кудугуңа түкүргөн эле болгон бир нерсе. Анткени көп кездештирип атам, көбүлө ушу продюсерлер менен коллегаларым баягы Чөлмөтүп жүрүшөт, ушинтип кетти, минтип кетти, мына таптап аттым эле, 2 жыл болду, 1 жыл өттү эле, мына чыкканда минтип кетти деп, ушундай көп нерсени кездештирип атам. Азыркы күнү заманбап продюсердин прототиби кандай? Эң мыкты продюсердин? Эми эң мыкты продюсер деген кандай десем, баягы ишиңди, жумушуңду сүйсөң, ошол жумуштун аркасынан баягы кубалап иштесең, ошол мыкты продюсер. Самгалардын артында күчтүү болушуң керек, командаң күчтүү болуш керек да. Эгер команда күчтүү болсо, мыкты деген идеялар жаралбай калышы мүмкүн. Анткени баягы бир кишинин колунан келе бербейт бул. Мисалы бул идеясы меники болсо, анын баягы аткаруу нерсесин ошол эле режиссерлор, ошол эле креатив дизайнерлер, ошол эле кийим боюнча дизайнер, стилисттер иштеп чыгышат. Мына жакта көптөгөн команда бир 12-20 кишиге чейин иштейт да бул нерсенин арасында. Жакшы. Буюрса келечекте дал ушул Бакай менен Мирхан атактуу ырчы болуп конкурстардан утуп келсе, биз ойлойбуз, Арсен мырзанын аты балким жалпы дүйнөгө таанылат дегендей. Эмгегиңизди актайт деп ойлойбуз жана акыркы мыкты музыкалык чыгарманы келиңиз Мирхан мырзага узаталы, сизди сахнага алып алалы жагымдуу музыкалык чыгарма үчүн. Негизи акыркы сурооңузду узатып калалы, Арсен байке, жазаны кантип колдоносуз? Мисалы үчүн кечигип калышы мүмкүн. Негизи биздин келишимде ошо жазалар бар, 500 сомдон акчалай жаза болот. Бирок мен ушул убакка чейин бир адамга жаза берип көрүлөтмүн да. Демек жалаң жакшы иштегендер окшойт. Жакшы дейсиң, баягы өзүңдүн балаң сыяктуу болуп калат да, өзүңдүн бир тууган иниң сыяктуу болуп калат, анан аяйсың, анан макул, мен мындай кылбагандан кийин деп ошондой сүйлөшүү менен өтүп кетебиз да. Эң сонун. Сиздин жасаган эмгегиңиздин акыбети кайтсын деп ишенели. Чоң рахмат маегиңизге. Бүгүн бизде конокто продюсер, режиссер Арсен Мендибаев жана ырчы Мирхан Бакай Нематов болду. Азыр болсо мыкты музыкалык чыгарманы бизге Мирхан аткарып берет, ал эми биздин эфир улана берет.